ضالا ولا عاصيا إلا هديت. Аллахым, бир да күнөөкөр, адашкан бенде калтырбастан, адашкан, күнөөкөр бенделерге туура хидаят бергин, я Раббал Аламин. ولا مريضا إلا شفيت. Аллахым, бир да оору бенде калтырбастан, биз жана биз дуа кылган ооруларга шыфа бергин. ولا مظلوما إلا نصرت. Аллахым, бир да укугу тепселген мазлум бенде калтырбастан, мазлумдарга жардам бергин. ولا ميتا إلا رحمت. Аллахым, бир да майит иман менен өткөн бенде калтырбастан, алакан жай бата кылган жамааттан дуа талап кылып, иман менен өтүп кеткен имандууларды өз рахматыңа алгын, я Раббал Аламин. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين. Аллахым, ислам диниге күч кубат бергин, мусулмандарды азиз, сыйлуу кылгын. اللهم أكرمنا ولا تهنا. Аллахым, бизди сыйлуу кылгын, кор кылбагын. اللهم زدنا ولا تنقصنا. Аллахым, саныбызды көбөйткүн, кемейтпегин. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقي. Аллахым, өткөн күнөөлөрүбүздү кечиргин, келечек күнөөдөн бизди сактагын. اللهم اغفر لنا ما أسررنا وما أعلنا. Аллахым, ашкере кылган, купуя кылган күнөөлөрүбүздү кечиргин. اللهم اغفر لنا ما نعلم وما لا نعلم. Аллахым, билип кылган, билбей кылган күнөөлөрүбүздү кечиргин, я Раббал Аламин. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة. Аллахым, өлүмдөн мурда тобо кылып насип эткин. وعند الموت كلمة الشهادة. Өлүм кезде калимаи шахада менен, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله калимасы менен жан таслим кылып насип эткин. وبعد الموت جنة. Өлүмдөн кийин бейишиң насип кылгын, я Раббал Аламин. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. Аллахым, биздин денебизди, ата энелерибиздин денесин, чоң ата, чоң энелерибиздин, тайэне тайталарыбыздын, ага энелерибиздин, эже карындаштарыбыздын, ушул жерде отурган бир туугандардын денелерин дозоктон куткаргын, я Раббал Аламин. Аллахым, биздин ага энелерибиздин, досторубуздун, устаздарыбыздын денелерин дозоктон куткаргын, я Раббал Аламин. Жараткан Аллахым, өзүңдүн үйүңө келдик. Тизе бүгүп, алакан жайып, өзүңдөн жалбарып суранарым, эртеңки күндө пайгамбардын туулган күнүнө арналган иш чарабыз эсен аман өтүүдү өзүң насип эткин, өзүң колдогун, өзүң туура багыт бергин, я Раббал Аламин. Аллахым, сүйлөгөн сөзүбүздө, жасаган ишибизде ыхласты насип эткин, я Раббал Аламин. Эртеңки иш чарадан түшкөн тыйын тыпырларды, Аллахым, өзүң ыраазы болгон жолго, жетим жесир муктаждарга иштетүү насип эткин, я Раббал Аламин. Иш чараны уюштуруп жаткан бир туугандарыбызга иштерине ийгилик бергин, жүрөгүнө ыйман бергин, адал ырыскы бергин, ырыскына береке бергин. Аллахым, бөтөн элде, бөтөн жерде бала чакасын, үй бүлөсүн багам деп жүргөн менин диндеш бир туугандарыма, мекендештериме, Аллахым, адалыңдан ырыскы бергин, ырыскыларына береке бергин, тапкандарын адал жолго иштетүү насип эткин. Аллахым, асман жерди алыс кылган сыяктуу, чыгыш менен батышты алыс кылган сыяктуу, бул жигиттерди, эже карындаштарды арамдан алыс кылгын, я Раббал Аламин. Аллахым, адалыңдан ырыскы берип, ырыскыларына береке бергин, я Раббал Аламин. Аллахым, буларды алыста алакан жайып бата кылып отурган ата энелерине узун өмүр бергин, өткөндөрүнө өз рахматыңа алгын, я Раббал Аламин. Тирүүлөрүнө ден соолук, туура багыт бергин, я Раббал Аламин. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Аллахым, баарыбызга бул дүйнөнүн жакшылыгы бергин, акыреттин жакшылыгы бергин, кыяматта баарыбызды дозок отунан сактагын, я Раббал Аламин. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. آمين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. إن شاء الله.